Акыйкатты сүйлөөчү бол. Сүйлөгөн сөзүңдөн акыйкат сөз чыксын. Жалганды, ууруну, гыйбатты сүйлөбө, акыйкатты сүйлө. Пайгамбардан осуят келет, акыйкатты ачуу болсо да айт деген. Мына ошол акыйкатка амал кылган адамдардан бол. Акыйкатты сүйлө жана акыйкатты ээрчип, ошого амал кылып, аны жашооңо ашыр дейт. Эмне болот десе, Кудай Таалам жүзүңө нур берет, көкүрөгүңө көрөгөчтүк, даанышмандык берет деди. Жүрөктүн басирасы — бул көкүрөктүн көрөгөчтүгү. Эгерде бир адам акыйкатты сүйлөп, акыйкат аткара турган болсо, мунун жүзүндө нуру болот, баскан жолунда ачык нур болот, урматтуу бир тууган. Ошондой эле мына ушул адамдын көкүрөгү даанышман болуп, көзү көрбөгөндөр көрө турган көкүрөктүн даанышмандык көзүнө ээ болот. Сен дейт, өзү буйрук берип, өзү буйрук берген нерсесинен алыс болгондордон болбо. Бир адам жалган сүйлөбө деп, өзү жалган сүйлөсө, андай болбо. Эмне нерсеге буйрук берсең, ошону өзүң дагы аткар.